Дүйнөлүк аренага чыгып, мына Азия оюндарына кирип, мына Кудай буюрса, Олимпиадага кирет деген үмүттү күтүп атабыз. Ошондуктан бул Кыргызстандын эли, жаштар, спортту сүйгөн жаштарыбыз ушул алыш күрөшүн тандап, көбү кызыгуу аябай өрчүп атат. Маселен, бүгүнкү чемпионатта мына 296 спортчу катышып атат. Бул демек, алыш күрөшүнүн кызыгуу бийик деңгээлде деп эсептесек болот. Алыш белбоолуу алыш күрөшүн азыр Кыргызстан биринчилигин өткөрүп жатабыз. Бул Кыргызстан чемпионаты. Мына азыр бизге үчүнчү көчмөндөр келе жаткан, үчүнчү көчмөндөр оюндарына биринчи тандап алуу этаптарынан бири болуп эсептелинет. Ушул жерден биз Кыргызстан курама сборный командасын түзүп алабыз. Биздин алыш правиласы боюнча эки кол бирден оролот. Ошол жерде вольный, анан классический стиль, эки стиль боюнча өткөрүп атабыз. Азыр ошо Кыргызстан курама командасынын тандап алуу турнири болуп жатат да. Апрель айында дагы турнирин өткөрөбүз, Кыргызстан биринчилигин школьниктер арасында. Эң кичинекей вес 30 килограммдан баштайбыз. Ошо 30 килограммдан 30, 35, ушундай вестер болот. Биздин алыш күрөшү биздин улуттук күрөш болгон үчүн бизде баягы той аштар болобу, баардык жерде алыш күрөшү өтөт. Ошого биздин азыр алыш күрөшү аябай баягы өнүгүп жатат, өсүп. Буюрса, алыш күрөшүнүн өмүрү узун деп ойлойбуз. Кийинки олимпиадалык оюндарга буюрса кирет деген чоң үмүттөбүз. That's my best friend.